Ойбой, 1 саат 11 минутта жүрүп, 2,5 миң сом. Жылдызчаны басабыз. Бунун макул, 25 процентин алып койсун. Англияда дагы мындай акча таппайбы, достор? Ассалому алейкум, Алтынбек уулу Нурдин Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Биз Москвадагы такси кызматын тартып көрсөтөбүз. Анда эмесе биз менен болуңуздар. Саат 20:16, достор. 16 заказ, 10 539 рубль. Бүгүн 12 апрель 2024-жыл, достор. Үч заказ кылдым. Биринчи заказымды 9тан 22 минут өткөндө алгам. Азыр саат 12:13 болду. Промокод менен иштеп атырмын, достор. Салондун ичин, алдыны тарта турган жакшы камералар каякта бар болсо, сунуштап койгула комментарийге Москвада. Спасибо водителю, доехали отлично, быстро, без каких-то проблем. Всем рекомендую. Таксинин бир минус жери, туугандар, центрде навигатор иштебейт. Заказ келсе, аласың, иштеп баштайсың. Мынакей, центрде опоздание дейт, 3 мүнөт дейт да, 5 мүнөттөн жетесиң дейт. Мынакей, достор, 7 мүнөт, 8 мүнөт опоздание менен көлдүн жээгин бойлой, жүргүнчүнү көздөй баратам. Достор, 6 мүнөт жол жүрдүм, жанагы заказды таап алып келдим. 295 сом. Дагы заказ берип атыр, майли, ала берейинчи. Промокод менен иштеп атырмын, ошого нерв болбой уруп атырмын, туугандар. Ассалам алейкум. 15 мүнөт дейт го, келдирип муну дагы. Достор, бул заказды таап келсем, конкрет бул дагы кайра центрге экен. Аркамда отуруп түшүрүп салгым келип, зорго кетип атырмын азыр. Саат 6дан 3 мүнөт өттү. 8629 рубль. Саат 20:16, достор. 16 заказ, 10 539 рубль. Жамгыр жаап, кыпкызыл болуп, коэффициент жанып, үйгө кайттым. Үйгө келип калдым буюрса. Ушуну менен бүгүнкү видеону аяктайбыз, достор. Такси кимге кызык болду, ой пикир жаза кеткиле. Кандай видеолорду тарталы Москвадан, аны да жаза кеткиле. Ассалому алейкум баардык Москвадагы мекендештерге, иштерине ийгилик.